Видишь, елка. Балдардын китепке болгон сүйүүсү канча эрте башталса, китеп окуу адатын оңой калыптандырат. Бирок бүгүн балдар китепке кызыкпайт, дешет адистер. Ошол эле учурда ата-энелер өздөрү китеп окуюу деген суроого жооп издешет. Себеби балага сөз менен эмес, өзүң үлгү болуп үйрөтүшүң керек деген пикирде. Любовь к чтению прививается через любовь к чтению в первую очередь у самих родителей. Балдарды китепке кызыктыруу үчүн үйдө ата-энелер да өздөрү китепке жакын болушу абзел. Бөбөктөрдүн китепке болгон сүйүүсү ата-энеден башталат. Мисалы, баланын атасы же энеси китеп окуп отурса, бала сөзсүз түрдө кызыгат. Жок эле дегенде эмне китеп деп карап көрөт. Бирок ошол эле учурда жеткинчектерди кыйнап китеп окутуунун пайдасы жок. Андан көрө биргеликте китепканага же дүкөнгө барып, өзү кызыккан китепти тандоого мүмкүнчүлүк берүү керек. Ошондо гана балада аз болсо да китепке болгон кызыгуу арта баштайт. Бүгүнкү күндө илгеркидей жантыгынан жата калып жомок уккан, китеп окуган бала дээрлик жок. Көбүбүз китеп окуп берүүгө, балага тийиштүү көңүл бурууга убакыт жок деп заманга шылтайбыз. Буга балдардын гана эмес ата-энелердин да убактысынын көбү интернет менен уюлдук телефондорго бөлүп жатканы түрткү болууда. Эми эзелтен бул үй бүлө деген чоң тарбия мектеби, институту, чоң тарбия академиясы бул элдик. Мына ошол академиядан десек, мисалы, бала баягы төрөлүп гана калбайт, ал жерде өнүгөт, өсөт. Ошолордун баардыгын ата-энелер ичке ашырат да. Демек балдарды ошондой өстүрүп, өнүктүрүп тарбиялаш үчүн ошондой билимдерге ата-энелер ээ болуш керек. Анткени ата-энелер дагы бул элдик таалим тарбиячылар деп айтылат да, элдик мугалимдер деп айтылат. Мындан 10 жыл мурда китептин таңкыстыгы болсо, азыр каалаган китепти тапса болот. Жылдан жылга балдарга арналган китептерди чыгаруу, алардын сапатына мамлекет тараптан өзгөчө көңүл бурулууда. Себеби буга чейин балдар үчүн жазылган китеп көп болгону менен окуй турганы аз санда эле. Азыр китепкана, дүкөндөрдө жан дүйнөнү багыттай турган көркөм чыгармалардан тартып, укмуш сүрдүү жомокторго чейин тирелип турат. Тилекке каршы илим дүйнөсүнө жетелеген бул китептердин бети анда-санда гана ачылат. Заманга ылайык балдарды виртуалдык дүйнөдөн азыраак болсо да алыстатып, китеп дүйнөсүнө баш бактыра алуу үчүн мобилдик тиркеме, аудио китептерди чыгарууга басым жасалууда. Балдарды кызыктыра турган китептер аз санда болчу. Азыр болсо мына өзүңөр көрүп атасыңар, Манастан тартып Айкөл Манас. Чоң эненин сандыгы бул кыргыз түрк эл жомоктору. Ошондой эле Кичинекей Ханзада бул Антуан де Сент-Экзюперинин котормосу, Индия жомоктору, түрк эл жомоктору, казак эл жомоктору, орус эл жомоктору деп азыркы учурда балдарга мындай кыргызча, орусча, орус кыргызча, орусча, англисче үч тилдеги китептерди чыгардык. Экинчи маселе балдарыбыз китеп окубай өзгөчө ошо гаджеттерди, соц тармактарда отурушат. Буларга эми биз аудио китептерди даярдап беришибиз керек болот. Аудио жомокторду даярдап беришибиз керек болот. Жомок, макал лакап, табышмактар аркылуу өспүрүмдөрдү адамдык асыл сапаттарга үйрөтүүгө, китеп менен достошпогон өспүрүмдөрдү окуганга көндүрүүгө болот. Бул үчүн ата-эненин салымынан башка китепканачылардын да ролу чоң. Сурам жылоолорго ылайык китепканачылардын мамилеси баланын ал жайга мындан ары баруусуна же барбай коюшуна түрткү болот. Перизат Куттубекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.